Жаманкулов атындағы Алай райондық маданият үйінде 25 май ақырқы қоңғыру аземіне арналған майрамдық ішчара өткөрілуді. Бүгінгі ішчараның алқағында өмірін ағартуға арнаған мұғалімдерге умра сапарына жолдымы беруменен біргелікте дүбірт китебін ачылышы олады. Майрамдық кечені Гүлчу айылындағы Адышев атындағы мектепті 20 жыл мұрда аяқтаған бүтірушілер ұйыштырған. Негізгі мақсат білім алу ұшқан ұясына өз ыразычылықтарын білдіру болып саналады. Урматту Османова Света Садиевна дейді. Сізге Мамаджатырова Чинара Жаманазаровна ұйып ұмыра сапарын берек қалады. Қол құшалар да осын тұрғандары. Келіңіз. Емші әр бір қылған еңгейін барлан оққандай сезіп отырды. Бар болды. Умра сапарына жолдома алгандардын катарында агартуу тармагына 38 жылын арнаган Сатылкан Бөрбаева да бар. Каарманыбыз өз кесибинде мындай чоң сыйлыкты алгачкы ирет алып жатканын айтып, көзүнө жаш алды. 68-ге чыктым. Мен буну мындай неме берет деп ойлогон жок элем. Бизге айтпады өзү делечи. Мун чыкпай эле чогулушка барат экенсиңер деди, анан болуп чогулушка барат экенбиз. Мынау немеге каната деп эле акыр коңгуроо немелерге карата бара турбайбы деп эле келдик эле. Умрага неме дегенде деп толкунданып, чындап өзүмдү жоготуп койдум да. Аябай толкунданым, ушул кызым мен ушул эле жакшы нерсеге күткөнүмөчү. Умра сапарына жолдомо Муса Адышев мектебинин 5 мугалимине берилди. Бул мектепте көп жыл иштеп, учурда ардактуу эс алууда жүргөндөрү да бар. Айнагүл Абдыкапарова алган сыйлыгын жасаган мээнетин үзүрү катары көрөрүн баса белгиледи. Ушу Муса Адышев атындагы мектепти 30 жылдан ашуун эмгектенген ардактуу эс алууда жүргөн мугалиммин. Бүгүнкү иш-чарага абдан сүйүнүп кубанып жатам. Себеби мага эки тараптуу кубанч болуп атат. Бир тарабы 20 жыл мурда бүтүрүп кеткен окуучуларым кайрылып келип мектепке биз менен жылуу маанайда жолугушуп атат. Экинчиси ушу Мама Жакыпова Чынара кызыбыздын күтүүсүздөн жасаган белеги болду. Мен абдан толкунданып турам. Мен таптакырын ойлогон дагы эмесмин. Окуучуларым үчүн эле кубанып аткам да, бул кош кубанч болуп кетти. Ыраазымын абдан. Алладан кайтсын жакшылыктары. Мугалимдин кесиби абдан оор түйшүктүү неме кесип, өз балдарын унутта калтырып эле бирөөнүн балдары үчүн санаа тартып, бирөөнүн балдары үчүн аракет жасап, бирөөнүн балдары үчүн жан үрөйсүң да. Бирок мугалимдин дагы бир айта турган жакшы жагы, башка эч бир кесипте мындай кайрылып келип ошол окуткан агай эжейин жылуу салам айтып кучактоолоо гүл берген кесип менимче бир эле мугалимде болсо керек. Мен мугалим болгонума абдан сыймыктанам. Жаш мугалимдерге эмне дейт элем? Эч качан талбай эмгектенгиле, жан дүйнөңөр менен билим бергиле, жүрөгүңөрдү арнагыла балдарга. Себеби ар бир баланын мүнөзүн ачып, ошол балага билим эшигин ачып берип, тарбияны терең берип жол көрсөтсөң, сен өзүңдүн тандаган кесибиңдин өтөсүнө чыктың деп эсептейм. 20 жыл мурда мектепти бүтүрүп кетип, мугалимдерине умурага жолдомо берген учур Ош чөлкөмүндө алгачкы ирет болуп жатат. Ушундай мүмкүнчүлүктү түзүп берген жеке ишкер Чынара Мамажакыпова ал өзү жасаган иш аракети менен билим берүү тармагындагы агартуучуларга мотивация берүүсүн көздөгөн. Мен бул ошол Меккеге сапар сертификаттарын тапшыруудан мурда, бир 3-4 жыл мурда жакшы ниет кылганмын. Ошол ойлорум мына бүгүн ишке ашып отурат. Ушундай Меккеге мен ушу Алай эли менен жок дегенде бир 10-20 адамды жөнөтөм деген жакшы ниетим бар болчу. Мына ошону быйыл азыр Кудайым буюрса ушул күнгө туш келип калыптыр. Биздин дагы мектепти бүткөнүбүзгө 20 жыл болуп, анан бизди окуткан, тарбиялаган, билим берген мугалимдерибизге ыраазычылык айтпасак болбос чыгар. Себеби канчалаган балдарды тарбиялап, чынында эмгеги абдан сиңди. Андан кийин дагы бизден кийин дагы канча деген балдарды тарбиялап чыгарып атат. Булардын эмгеги өтө чоң. Ошондуктан ар бир адам негизи өзүнүн ошо устатын, мугалимин сыйлаш керек да. Ошондуктан ушуларга буйруптур, дайым буюрса ошолордун ичинен өзүбүздү 1-класстан бери окуткан, бизге жакшы билим берген, ушундай даражага жеткизген ошол менин мугалимдерим деп
айтат элем да. Бул иш-чарада дүбүр китебинин бет ачары да болуп өттү. Негизинен китепте алайдагы 30 чыгаан жазуучу акындардын өмүр баяны жана чыгармалары камтылган. Мындай китепти басылып чыгуусуна Сыргак Жаманкулов демөөрчү болгон. Бүгүн биз ушул 20 жылдык кечеге утурлай. Ушул чыгарган китеп дагы ошого шайкеш келип калып, мына ушинтип классташым Чынара Мамажакова экөөбүз биргеликте ушуну иш-чараны өткөрүп атабыз. Эми бул китептин жалпы тарыхында айтайын дегеним, бул негизинен азыр китепти көп окубай калышты да, бул алайда кандай маданиятта кызыккан адамдар чыккан, алар кандай, ушунун баардыгы биз ушул китепте камтыды. Эми бул келечек муундун эртеңки алардын келечегине, анан кийин бул китеп негизинен бекер таркатылат билим берүү тармактарына жана китепканаларга жана ошол авторлорго. Авторлор дегени бул ошол 30 автордан турат. Ошолор китепте камтыган өмүр баяндары, баяндары, чыгармачылыктары ушунун баардыгы китепте камтып кеткен. Эми ошол китепти бүгүн салтанатта тапшырууну тура көрдүк. Иш-чара белгилүү эстрада ырчыларынын концерттик программасы менен жыйынтыкталды.